Эки, бир жолу биринчи орунду ээлеген. Ал эми Тумар үч жолу биринчи орунду ээлеген. Тумар Сарыбек. Ой, мыкты жеңсин. Болду. Ал эми үчүнчү орундагы Акбар аты жолу Космос баласы Рейна Кешин кызыл оттуку Аламанов Макешев Кайын Салдырат, Ысык Көл, Ак Суу, Кепке айылы. Жылтап койчу. Атасы конкур классная. Бул 3 жаш айгыр Куратбеков Хамитники, Асанкадыров Курел Саякери өз Салдырат, Ысык Көл, Жети Кызыл Суу айылы. Бешинчи номерде Экстра, атасы Вегас, энеси Прага, Аламанов Азаматтыкы, Аламанов Саякери, Шүкүров Темирлан Салдырат, Ысык Көл, Коң айылы. Алтынчы номерде Граф, Граф Корнер атасы, Момундуку, Акмолбоев Мамед Саякери өзү Салдырат, Чүй облусу. Жетинчи номерде Ханкөк, Шадыбеков Алтынбектики, Шерман Шетбек Саякери, Капысов Байжан Салдырат, Талас облусу, Көк Кашак айылы. Сегизинчи номерде Торпеда, Жакубалиев Жумайдыкы, Артем Саякери, Оюз Салдырат, Ысык Көл, Жети Кызыл Суу. Тогузунчу номерде Гангстер, Мурат Сылкыдыловдуку, Берикулов Бекжан Саякери, Кабаев Кылыч Салдырат, Чүй, Ысык Ата. 10-унчу номерде Палач, бул дагы Мурат Сылкыдыловдуку, Берикулов Бекжан Саякери, Бекжан Өз Салдырат, Чүй, Ысык Ата. 11-инчи номерде Камлан, Бейшенбаев Саламаттыкы, Асакеев Акылбек Саякери, Арген Салдырат, Ысык Көл, Түп. 12-нчи номерде Пери, бул пассианстын баласы, энеси Бойко, Картайулу Асабектики, Маңгыбек Алтынбек Саякери, Алтынбек Салдырат, Ысык Көл, Бөкөнбаев. Бышты жоргонун жалпы ээси 128 800 сом. Биринчи келген бышты жоргого 60 000 сом, экинчи келген жоргого 35 000 сом, үчүнчү келген жоргого 23 800 сом тапшырылат. Төртүнчү байгени алган экен кыз досту 10 000 сом. Бышты жоргонун байгеси Гүлсары спорт федерациясынын башкармалыгынын президиум мүчөсү Мамбет Казиев тапшырат. Мамбет мына ат чабыштын жолунда чоң салым кошуп берген, мыкты жорголорду кармаган Мамбет мына Сагынбек атасынын заводдо башчысы, кут болсун, заводдун ийгиликтери менен коштолсун, жорголору бардык болсун, намыс турсун. Мында бышты жоргодон кийин топ байге, топ байге. Урматтуу меймандар, бышты жорго 12 баш, 6600 метр аралыкка үч айлыкка жасалдырылат. Мына жерде талаштар калып атат. Жоргону кубандан талаштуу баарыңар билесиңер. Качан жеңүүчү аныкталгандан кийин гана айтабыз. Эй, ар жактан, эй, чалап аткан качтар, туруп чыгалы. Ар жакка ортого чыгып койгон. Мына экинчи айлыктан өтпөй жүрөтүңөр, үч айлыкта, экинчи айлыктан өтпөй жүрөтүңөр. Камера момундай мүмкүнчүлүктөр бар да, мындай эле тартыш керек. Судьялар караш керек өздөрү. Безоговорочно судьяны угуш керек. Мындай тартканда общий тартыш керек. Ал эмне десет? Боореке бирок же бирок чыктыбы же бул кайсы? Алтынчы номер. Пускать этип туурабы, сонун кетип баратканда. Ана Котарбек директорлары жолдорунун арасында бирөө чыгып келет. Чуркап келатканды көрүп суктаныш керек да көрүүчүлөр. Кошулду. Жазып окшойт жерге. Пока билинбейт да булар. Буларды башкача правила. Кышчылардын жалпы байге фонду 128 800 сом, төрт байге 410 сом. Кийинки Тогузунчу номердеги кышчы жолго бул гангстер Журашын заводунун эгиз бой. Артка, артка жылгыл, артка. Өзүңүздөргө маалым болгондой, жолгонун калыстардын жана акыркы чечим айтылгандан кийин баардык жарыялайбыз. Азырынча силерге азыр дүрбү менен, экран менен сыймык дайыма тартат, жолгону тартып турат, бүт баардык калыстардын чечимдерин азыр. Бешинчи номердеги Экстра Аламанов азаматтык дагы бир бойлоп атат. Төртүнчү жыйынтык айламада, үчүнчү айламада 6600 метр аралыкка азыр төрт байге. Азыр биздин кызматчыбыз келип калган адам. Жыйынтыктоочу да бул экөөнү эле тартышың керек да. Жок, калкалдоо. Алтынчы этапка чыктым, онунчу. Мына эми алдында эки жолго келатат, бирок жеңиши мына төрт мыкты жеңүүчүнү Казакстандын чечиминен кийин жарыялайбыз. Ары бери чуркабай карап туралы, күндү өмүрү болсо түштү болгондон. Кач, кач. Биринчи келатканмын деп эле. Алмас.